Достор, Кара Суу шаарыбыз аябай өнүгүп, таптаза болушуна ким себеп, билесиздерби? Буга биздин тазалык, Кара Суунун тазалыгы, биздин Мухутдин ака, тазалыктын директору. Ассаламу алейкум, Мухутдин акабыз бир себепчи. Бул акабызды мен бир мактап өтүп кетпесем болбойт. Ар күнү эртең менен мен ишке кетип атканда бул акабыз өзү, мисалы, өзү тазалыктын директору болуп туруп, мисалы, өзү тазалыкты иштеп, тазалап жүрөт. Мен өзүм таң калам да, респект бул акабызга. Азыр Кара Сууга, Кара Суу шаарында мына стадионго келсеңиздер, баардык жерлерин көрсөңүздөр болот. Аябай сонун, мисалы, ар бир жери таза да, каериге карасаңыз таза. Бул иштенгенди сиз өзүңүз алып баратасызбы, ака? Ассаламу алейкум. Мен эле эмес. Биздин өзүбүз жамаат болуп бар, Кудайга шүгүр. 40 адам иштейт. Өзүңөр көрүп тургандай, бул жерде азыр машыгуулар өтүп атат. 600 студент бар. Биздин ишкана максимальный, силер айткандай, максимальный иштеп берип атат да. Мисалы, эртең менен бир, обедте бир и кечки маалда бир жолу азыр уборка болот. Үч маал уборка болот экен да. Эми 600 адамдан ар бир экитасынан биттаси мусор таштаганда эми канча мусор болуп кетет, туугандар? Мусор таштабагыла. Эртең саат 17:00гө, 3-октябрь күнү да, яғни 3-октябрь күнү саат 17:00гө силерди Кара Суу шаары баарыңарды чакырып калабыз. Мусор таштабагыла, баардык жери, мисалы, адам өзү таза болсо, коом таза болот дейт. Өзүбүздү асырап абайлап, чырайлуу Кара Суунун 90 жылдык тоюнун мааракесин өткөзүп кетели. Бир кошумчалап коеюн, ушудан пайдаланыпчы. Бул качан жакшы болот десе, эми бул 3 жылдык тажрыйбадан келип чыгып айтам да. Качан гана бул меники десе, меники деп жашаса, бул көчө меники, бул шаар меники, бул стадион меники, бул жер меники десе гана ошодо таза болот да. А мага эмне деп туруп таштап кете бериши, маани бербестиги, бул чоң, өтө чоң зыянга алып келет. Биздин ишкана азыр 24 саат иштеп атат, 24 саат ушу круглосуточный көчөдө биздин кызматкерлер болот. Алла ыраазы болсун. 48 саат иштесе дагы, но таштап кете берсе, как жанагы бирөөнүкүндөй мамиле кыла турган болсо, бул да таза болбойт. Ушуну суранып кетем. Ооба, сураныч эми сиздерден: сиз өзүңүз таза болсоңуз, коом таза болот, туугандар. Баса белгилеп кетсек, мурда бул тазалык ишканасында эски техникалар болгон. Мына, өзүңөр билгендей, президентибиз Садыр Нуркожоевич өзү башчылыгында тазалыкка чоң маани берип атат. Ош облусунун губернатору, кала берсе, бул районубуздун акими Канат Касенович, мэрибиз Ислам Жолдошбаевичтердин. Силер азыр алып барып аткан нерсеңер мага өтө жагып атат да. Мисалы, жаштар көрсүн ушундай видеолордучу. Рахмат. Алар хам бир мотивация алсын да. А так жаман, жаман, жаман болсо, жаман болуп кетет. Жардам менен только негатив тартат да. Ушу мага зор шанс болду да. Бул негатив тарта берсе да, кара, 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 кара дей берсе, карайып кетет. Мындай жакшылыкты хам чыгарып үйрөнүш керек да. Кудайга шүгүр, абдан жакшы жумуштар болуп атат. Техникаларыбыз дагы мурункуга караганда жакшы, көз тийбесин. Азыр өзүңөр көрүп тургандай, баягы айттым, бул жерде 600 адам даярдык көрүп атат. Акимибиз Канат Касеновичке чоң ыраазычылык, чоң рахмат. Ошо 600 адамды баардыгын тамак аш менен камсыздап атат. Машалла. Бир күндө эки үч жолу ысык тамак берилип атат баардыгына. Берки жакта дагы мен көрүп калдым, азыр ысык тамактанып атат экен баардык ишчилерчи. Анысыга дагы чоң рахмат. Респект. Да, бул даярдык максимал деңгээлде өтүп атат деп билем да менчи. Бул жерде баса белгилеп кетсек, бул жерде только биздин ишкана эле эмес, бул жерде район боюнча баардык ишкана, мекемелер, бир карасаңыз, Кара Суу электросеть тармагы иштеп атат, райондук, шаардык архитектуралар иштеп атат жана бул райондук оорукананын полный баардыгы тармактары иштешип атат и жана ОшМУ университетинин студенттери жана районубуздун баардыгы мектептеги окуучулары и эжекелери дагы бул жерде абдан салымын кошуп атат бул той, бул майрамды өткөргөнгө. Аларга дагы чоң ыраазычылык билдирип кетем. Ыраазычылык билдиребиз. Жөн эле мындай адамдарын жөнөтпөйт. Мисалы, РЭСтин начальниги өзү ушул жерде, больницанын жетекчиси ушул жерде, архитектуралар жетекчилери, баардыгы райондогу айыл өкмөттөр өздөрү ушул жерде жүрүп, жардамын беришип атат. Аларга дагы. Чоң ыраазычылыктарыбызды. Шефтер өздөрү баардыгы ошол жерде экен. Баарыңардан Кудай ыраазы болсун. Эртең концерттен эмнелер күтүп атасыз? Грандиозный болот, өтө көп адамды күтүп атам мен. Эми өзүм жеке оюм, абдан сонун болот, абдан кызыктуу болот. Эми Кара Сууда мындай стадион кыйладан бери болбоду го. Эми адамдарга концерт дагы кызыктуу, стадион дагы кызыктуу, ошондуктан адам точно аябай көп болот. Эми менин каналым тандоо каналым, тандоо кыз деп айтайын, эки ооз сүйлөп берсеңиз. Мен силердин каналыңарды узатып барам, карап турам, сонун. Рахмат. Силердин командаңар жаш. Анан кийин буда дагы бир эмне кээеркилер бар. Рахмат. Силерге, силердин командаңарга терең ыраазычылык. Сизге Молодцы. дагы рахмат, аке. Удачи, ушинтип жүрө бергиле, жакшылыктар боло берсин. Только негатив көрөбүз да, эми силердин каналыңар только жакшылык көрүп атабыз, ошон жакшылык боло берсин. Кудай буюрса, ошондой жакшы видеолорду улантууга аракет кылабыз. Бир лайк басып, комментарий жазып коюш. Баарыңарга чоң рахмат. Тандоо ар дайым сизден.